Ulamalardın sözü, alımların sözü, iki adam istebey koysa dağı bolot dep süйлep çıktık ele. Birөөsү ata-enesinin razılığını algan, birөөsү ata-enesinin narazı kılgan adam. Ha? Birөө ata-enesini razı kılıp, kızmat kılıp, duasını alatırgan bolsa, Allah Taala bul kişinin tapkanına bereke beret. Ha? Allah Taala bunu rızkını mol kılıp koyat. Alemi Allah'ın ata-enesini narazı kılgan adam kançalık iştebesin, kançalık tıtınbasın, ha? Bunu bir eki bolboydu. Anın sırttan karaganda bay bol körüşü mümkün, al baktılığı emez. Anın yüreğinde kıcalatçılık, ha? Anın biri eki bolboydu tuğanlar. Oşonduktan tuğanlar ata-enege kızmat kılı, ata-enege jakşılık kılı, ata-enenin duasını alı, ha? Bul jönököy amal emez. Allah razı bolgon amal. Allah'ın hükmünü atkavatkan bolosuz siz. Ha? Ata rahmetullahi aleyh. Tavus rahmetullahi aleyh жазат. Allah'a jakın, Allah'ın amal hükmünü atkargan salih kişi bir gün öte baydağı bolgon, ha? Uağı kelip, kartayıp, ölüm töşegine jatıp kalat. Anın 3 balası boladı. Hikaye bul. Kayerdele, kim aytdele, nege деген сурооlar мына ушул хикаяда берилбейт. Бул бизге үлгү катары, өзүбүзгө үлгү алабыз. Анын 3 баласы болот, 3 баласы. Ошол үчөө кеңешет. Ким атабызга кызматты кылса, мына ошол байлык бөлүнбөйт. Байлык 3-кө эмес 2-ге эле бөлүнөт. Эң кичинекей Абдулла дегени кызматты кылып, ата-энесинин тамагын берип, гаршокко отургузуп, жууп, даратын алдырып, кийимини кийгизип, кызматыны кылат. Убакыт өтүп, жанагы киши каза болот. Келишим боюнча эки чоң акеси, бир тууганы жанагы байлыкты бөлүп алат. Ошончо байлыкты. 2-ге эле, 3-кө эмес. Анан бир күн өтө бир кедей болуп, жанагы кичине баласы. Кыйналып жүрсө бирөө түшүндө айтат да, Абдулла, ошол жерге барсаң 10 динар бар дейт. Бул түшүндө сурайт. Ошол 100 динар. 100 динар бар дейт. Ошол 100 динарда мен үчүн береке барбы десе, береке жок дейт түшүндө. Аялын айса аялап атасы алып келиңиз. Барака жок экен. Экинчи күнү дагы түшүнө кирет. 10 динар бар. Береке барбы, береке жок. Үчүнчү күнү 1 дирхам бар дейт. 1 дирхам. Береке барбы дегенде береке бар дейт. Барса чындап эле бар. Мана ошол 1 дирхамга 2 бал сатып алып үйүнө келип тазалаганда 2 кымбат бал таш чыгат. Бирөөсүнөн 1, бирөөсүнөн дагы 1. Ушунчалык кымбат балуу таш 90 качыр көтөргөн алтындын баасындай кымбат болгон да. Кимде ким ата-энесине кызмат кылса, 90 качыр көтөргөн алтындын баасындай бир береке болот деген эч кандай убада жок. Бирок ата-энеге кызмат кылган адам, ата-энени разы кылган адам, ата-энесини дуасын алган адам эч качан кем болбойт туугандар. Дайым айталык. Ата-эне ганимат бул. Ушинче болот абы? Бул Аллах Тааладан менен бизге берилген чоң неемат туугандар. Аллах Таала Куранда мынтип айтат дагы. Исра сүрөсүндө: "Ва қада раббука алла та'буду илля iyya ва бил валидайни ихсана." Силер мага гана ибадат кылгыла, жана ата-энеңе жакшылык кылгыла. Эгер да ал экөөнүн бирөөсү же экөөсү карылык куракка жете турган болсо, картайса, ал экөөнү уф деп айтпа. Вала тaqul уф. Апа айтып берет экенсиз да. Ата айтып берет экенсиз да. Эмне кереги бар эле? Шул азыр зарылбы? Же болсо мелдердин арасына ушуну сүйлөп койсуз зарыл беле? Шул керек беле дебестен, эгерде чындап эле туура эмес боло турган болсо, акырын хикмат менен. Апажаным булар бир аз туура эмес түшүнүп калды окшойт депчи. Ошондой туугандар. Ва кул лахума кавлан карима. Аларга жакшы сөздөр менен сүйлөш керек да. Жанакы сөз. Апажаным өзүмдү деп. Ошондон туугандар,
Мана ошол амалдарга бекем бололук. Мана ошол амалдарды аткаралык тугандар. Анас радиаллаху анхудан келген хадис, ал айтат: bir kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi. Ata rojulun Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Al kelip müntedi. Ya Rasulullah, ben Allah'ın yolunda cihat kılgım kelet dedi. Ben mana oşol neseni kalayımın. Atkargım kelet degende bирок ага күчүм жетпейт дейт. Cihat kılganга. Oşonda Peygamber aytat, senin ata-enеңдин birösü barбы дейт. Ата-enеңдин birösü barбы degende apam бар дейт. Oşonda Peygamberimiz men деп айтат. Qabilillaha fi birriha. Allah Taalaga жолук анын жакшылыгында. Бул деген сөз ата-энеңе жакшылык кылуу менен Аллахтан үмүт кылгын. Ата-энеңе жакшылык кылуу менен биргеликте Аллахтан үмүт кылгын. Эгерде сен мына ошол нерсени кыла турган болсоң, фаалта залик, фа иза фаалта залик, фа анта хаджун ва муътамирун ва мужахидун. Эгерде сен мына ошол ата-энеңе жакшылык кыла турган болсоң, жана Аллахтан үмүт кыла турган болсоң, андан не болот десе, сен ажике болосуң дейт. Ажылык кылган амалдын соогун аласың. Ва муътамир, умранын соогун аласың. Жана Аллахнын жолунда күрөшкөн дагы соогун аласың. Түшүнүктүү болот абы? Ошондон туугандар, фа иза розият анка. Эгерде мана ошол апаң сенден разы боло турган болсо, анда сен Аллахтан коркуп, Аллахтан тыйган нерседен тыйып эле ата-энеңе жакшылык кыла берген дейт. Ошондуктан туугандар баарыбыз мына ошол нерсени аткаралык. Бул жакта толтура хадис, аят, уламалардын сөзү, жанакы айткан кайсыл бир адам этираз каткан болсо, кесе ошол хадисти биз көргөзүп беребиз иншалла. Ата-энеге кожан 1-2 мүнөт. Ата-энеге жакшылык кылуу туугандар, уламалар 8 пайдасын жазып кеткен. Ата-энеге кимде-ким жакшылык кыла турган болсо, 8 пайда. Ал кандай десе туугандар, min kemalil imani ve husnul islam. İmandın толук болушу жана исламдын кооз болушу. Бул бир. Экинчи туугандар, бул эң бир чырайлуу, эң чоң Аллах Таалага болгон итаат. Аллага баш ийүү болот бул. Түшүнүктүү болот абы? Ата-энеге жакшылык кылуу жөнүндө сооп же башка нерсе эмес. Аллага баш ийүү биринчиси. Анан туугандар, ибадаттардын эң абзелдеринен мына ушул амал. Экинчиси. Үчүнчүсү туугандар, ата-энеге жакшылык кылуунун пайдасынын үчүнчүсү, бул бейишке алып бара турган жол. Үчүнчүсү. Төртүнчүсү туугандар, az-ziyadatu fil ajali wan nama'u fil mali wan nasli. Ömүрдүн узак болушу. Ömүр негизи туугандар 60 жыл ба 60 жыл. Анын жашоосунда береке болот, жашоосунда, өмүрүндө. Анын байлыгында береке болот, анын наслында, анын урпагында береке болот туугандар. Аны көп болушу мүмкүн, же болбосо туугандар, сапаттуу болушу мүмкүн. Мана ошол урпак Алла разы болгон, элге кызматыны кылган, элдин дуасын алган урпактардан болушу мүмкүн туугандар. Бул төртүнчүсү. Бешинчи туугандар, акыретте мана ошол адамдын абыройу көтөрүлүп, бул дүйнөдө туугандар, адамдардын арасында кадыр-баракка ээ болот. Ким? Ата-энеге жакшылык кылган адам. Алтынчы туугандар, кайсыл бир адам ата-энесин атасыга жакшылык кыла турган болсо, анын балдары дагы буга жакшылык кылат. Анткени туугандар, бул жасалган иштердин түрүнүн натыйжасы. Мен худима дейт го. Ким кызмат кылса, ага да кызмат кылынат. Балдарынын үзүрүнү көрөт. Үзүр көрүү деген туугандар өтө чоң амал экен да. Өтө чоң берилген неемат экен. Карыганда дагы балдарыңдын жакшылыгын көрбөй, карыганда дагы балаңдын разылыгы эмес, налат алып берген, бул өтө бир кордук экен туугандар. Жакшы ата жаман балага
40 жыл азық дейді ғой. Жақшы ата жаман балаға 40 жыл азық. Бұл кіші 25-ке 30-ға шыққанда балалы болса, баласы дағы 40 жыл 40-қа кіргенде дағы бұны той қосса, 40-қа кіргенде дағы бұны қан қылса, 40-қа кіргенде дағы бұны өкінтіре өрсе, ұйлата берсе, бұл кіші 70-ке шыққанда дағы туғандар ошол қордықты көріп отқан болады да. 65-70-ке шыққанда дағы мына ошол. Анан туғандар 7-ші қайсыл десе, биррул валидан юфариджул карб. Қайғы, қиыншылықты Алла бұның жолына алып қояды, кетіріп қояды. Ақырғысы туғандар, мән хафиза вудда абихи ла ютфиуллаху нураху. Қайсыл бір адам ата-енесінің досторыны сақтай тұрған болса жақсы мамилеменен, Аллах Таала бұның нұрын өшірмейді. Аллах Таала бұнға тапқанына береке беріп туғандар өзі разы болады иншалла. Аллах Таала барымыздан разы болсын, тынығы момындардан қылсын, Аллахым тура жолынан адастырбасын. Амин. Субханака Аллахумма бихамдика ашхаду ан ла илаха илля астагфирука ва атубу илейк. Раббана заламна анфусана ва иллам тагфир лана ва тархамна ланакунанна минал хасирин. Бирахматика я архамар рахимин.